Урматтуу жеңелер, бийиктиги 2 метр жана ошондой эле 2 метрден бийик, 2,03. Инверторный мотор, экөө тең no frost система. Бирөөсүнүн цвети матовый серый түстө, бирөөсү кара, черный каленый. Авес фирмасыныкы. Буну алсаңыздар, уже үйүңүздөргө күзгүнүн кереги жок болуп калат. Иштерине келсе, эки фреш зонасы менен мындай баклажкаларды коюп коесуз, жайында музда кылып кымыздарды, компотторду, лимонадтарды коюп коюп, кеңири иштетесиз. Алды жагы үч полкадан турган морозильник болот. Двойной компрессор, инверторный мотор бесшумный иштейт. Ошол эле учурда сиздин электр энергияңызды 70%га чейин үнөмдөп берет. 2 метр бийиктикте, 2,03. Буга чейин Курман айтта акция кылдык, андан кийин дагы акция кылдык, июндун 1ине чейин жетишип калсаңыздар болот деген LG брендинин дал ушул муздаткычы бүгүн дагы доставкага кетип атат. Эки фреш зонада, инверторный мотор, no frost система, экөөндө тең муз болуп, суу болуп тоңуп, баягы свет өчкөндө суулары куюлуп жүзөтпөйт. Биздин дарек Ош шаары, Жолдошбек Райымбеков 6 дареги болуп калат, ориентирибиз Эски базар. Экрандагы WhatsApp номерден толук маалыматты алсаңыздар болот. Кыргызстандын кайсы жеринен туруп болсо дагы, рассрочкага дагы, накталай төлөмгө алсаңыздар болот. Накталай төлөмгө алсаңыз, склад баасында, эң арзан баада, эч жерде жок баада кылып беребиз. Азыр гарантия кепилдиктерин жаздык, текшердик. Бирисин 222-кварталга LG холодильниги, Авес холодильниги болсо Жапалакка, Мээрикан айылына кетти. Кайрыла бериңиздер.